Peki. Мен ушул бүгүн Кут компаниясына келдим, Москва шаарында. Бияктан үй алып атам. Аябай кубанычта болуп атам. Прям толкунданып сүйлөй албай атам, чынын айтсамчы. Кандай болду дебейсиңерби? Мен үй алайын деп биякта жүргөнүмө бир 5-6 жылдын жүзү болуп калды. Анан бир чогулткан бештегиңди каяка эметериңди билбей коркуп эле жүрө берткенсиң да. Кыргызстанга барып алайын дейсиң, жанагындай эметип калган адамдарды көрүп переживаешь, аж прям недоверие болуп калып атат адамдаргачы, аябай эле мындай ишеничтен кетип, аябай эметип калды. Анан мен бул компанияны кылып айтпасам, баягы может мен келгенден ачылганбы, мен укпаптырмын, чынын айтайын. Анан Кудай Таалам мага Куттубекти жиберди, аты да Куттубек. Бул компаниянын аты да Кут, мен ошону мен өзүмө мындай кандай эмеге катары эметип атам да, мындай маган Кудайым жиберди ушуну депчи, мына мен чынымды айтып атам. Анан ошол Куттубектен угуп, Куттубек ошол иним бияктан үй алыптыр. Анан ошондон угуп эле силер баягы ишенесиңер, ишенбейсиңер, 5 мүнөттүн ичинде чечилип, 5 мүнөттүн ичинде төлөнүп, 5 мүнөттүн ичинде бүттү. Кандай болду? 5 мүнөттүн ичинде кече чечтик, бүгүн келдик төлөдүк. Кудайга шүгүр. Ошол эми ишибиз эметип атат, алга жылып атат деп мен аябай кубанып атам, сүйүнүп атам. Кут компаниясынын жигиттерине, коллективине, ошону баягы алып кетип аткан, ишти алып кетип аткан адистерине мен аябай иштерине ийгилик каалайм. Ошончолук үй бүлөсү менен бактылуу болсун, Алла ыраазы болсун ушуларга. Тапкандары ар дайым жакшылыктарга буйрсун, иштери өркүндөй берсин, өсө берсин. Кыргыз элин дагы үй менен камсыз кылып, аябай кубандырып, мындай бир кыргыз эли көтөрүлсүнчү. Мен ушинтип аябай тилейм Кудайдан. Рахмат. Ишиңерге ийгилик, жигиттер. Батириңиз куттуу болсун. Рахмат. Ак жол той үйлөрдөн болсун.